Кабатсыз адамдар барышы мүмкүн конфликтке. Охрана. Биз кирсек болобу экен азыр? Жок. Эмне кыласыз кирсек? Эмне кыласыз? А? Коомдук жайбы бул? Сен кушкурдуңбу бар? Мен Коомдук жайбы бул? Коомдук жайбы? Жок. Коомдук жай билесизби? Уруксат бере элекмин мен сага. Сиз мыйзам Сиз билесизби? Уруксат бергенде кимсиз сиз вообще? Мен охрана. Охрана болсоңуз, уруксат бере турган Ким айтты? Ким? Барбы? Барбы? Барбы документиң? Уруксат берилди, кириш керек деген барбы? Коомдук жай. Барбы де? Башыңыз. Барбы де? Коомдук жай, коомдук жай. Коомдук жай. Эмне Ой, колдонсоң? Жок, барбы деп, ошо документиң барбы кирсин деген Мен жер. коомдук Мен жай. сени камайын да, Кереги жок. Коомдук жай. Эй. Сен азыр кирип алып, бир нерсе алып Э, сен үйүң эмес бер. Туурабы? А Таанышың. сенин үйүң мана. Бер, коомдук жай. Мен дагы айттым. Эл макман. Жакшы сүйлөгүлө, жакшы сүйлөгүлө. Жаман сүйлөйсүңбү? Жаман сүйлө. Сүйлө. Сүйлөгөн сөзүң карасаң, орозо күнү. Эй, сен Орозону Андай аралаштырбай кылба коеюн. сен. Сиз деген Сен жакшы мамиле кыл. Сиз деген татыктуу эмессиң сен. Күч колдонуп чыгарып салдың азыр бизди. Конечно. Коомдук жай Сен бер. уруксат жок кирген мүмкүн эмес. Уруксат жок киргенге вообще мүмкүн эмес. Уруксат сура. Биз неме? Кирсек, бизди күч менен колдон чыгарып койду. Видеого тартылды, ютубка жүктөп койдум азыр. Мен арыз жазам азыр. Ошондо бияктарды дагы биз менен кошо алып барып, бизде сурак кылыңыздар. Бул жерде бир нече статьялар бузулду. Коомдук жайга киргизбедик, конституциялык укуктарым бузулду меники. Коомдук жай. А булар охрана агентство, булар мектеп жалдаган эмес. Мектеп мамлекет жалдабайт, булар ата эне жалдаган. Бизди күч колдонуп чыгарып койду. Ютубка жүктөлдү видеочу. Азыр буларды кошо алып барып туруп, булар бир нече мыйзамдар бузушту. Бул жерде жоруктар дагы бар, уголовный статья деле бар бул жердечи. Өткөндө мурунку келгенибизде милициялар келип, биз аралаша албайт экенбиз деп эле кеткен да. Себеби милициялар мыйзамды билет жакшы. Биз өтө ыраазы болдук. Бирок булар эми инструктаж өтпөгөн экен. Ошого азыр бизди барышты алып барыңыздар, ошо немегечи, отделенияга. Анан бизди сураңыздар, мен арыз кабыл кылыңыздар. Азыр биякта биз менен кошо алып кетиңиздер судан. Эко, эко. Экөөсү, мен видео бар, далил бар. Анан бизди сурак кылыңыздар, сураңыз азыр. Анан өз негизи тергөөчүлөр мен чакыргам. Булардын арызы боюнчачы. Анан ушунча келди, мектеп кирип койду. Бул жерде мусулман кыздар жолу менен киргизбей атат экен өткөндө. Азыр деле киргизбей атат экен. Мыйзам боюнча тыюу салынбайт. Прокуратура бизге жооптор бар, билим берүү министринин жооптору бар, тыюу салынбайт депчи. Бирок тыюу салып атат буларчы. Частный үй катарычы. И плюс киргизбейт экен, ата энелер айтып атат, киргизбейт деп атат биякачы бизди. Кире албайбыз дейт ата энелерчи. Коомдук жай өткөндө да бизди кууп чыгышкан. Биз прокуратура арызданганбыз. Азыр эми бизди алып кетсеңиздер жакшы деп бияктарга. Жерде сабак үчүн бар, мүмкүн эмес. Беттештиресиздер. Эми арыз түшүнүп бизден аласыздар, бияктан аласыздар, видео бар азыр. Лицензиясын алыш керек да булар. Коргоо охрана агентствонун лицензионный условиялары болот да өзүнчө. Мыйзам бузбаш керек эч кандайчы. Балдар жиргип жүрөт эмне, балдар жыл наракка барып, бери сөгүнүп. Адеп ахлакты билбейт экен, э. Эми азыр караңгы болгондо, эч ким болбогондо балким уруп деле салмак да, эми күч бар болсо. Бияктарды алып кетесиздерби? Буларды алып кетебиз, биз арызды каттайлык, анан Жок, кийин келесиздер. Азыр ону кыз карап турсаңызчы, жолун чечип. Жолугун чечип кетет азыр. Атын тааныйсызбы, аты? Аты ким? Атыңыз ким? Силерге эмне кереги мен? Сиз интернетке герой болосуз. Атым эмне Мен кереги? мусулман кыздардын укугун коргоп келсем, сиз мага Мен токтоп дагы койдуңуз. айтам. Эми Сиз токтоп Кудайдын тур. астында да күнөөкөр болдуңуз. Күнөөкөр Эми? болдуңуз. Эми? Өзүңүз Токто. ойлонуп көрүңүз. Келипсиң. Мусулман кыздардын укугун коргону келип тоскоолдук Уруксат кылдыңыз. Сиз сурап кыяматта кириш керек. жооп бересиз. Кыяматка ишенесизби? Ишенесизби акыретке? Ишенем. Ошол жакта жооп берем. Жерде окуйсуң, карындашым? Жолун чечип киресиң берге? Карап тур, карап тур, неме? Кирсинчи. Мына көрдүңөр, көз алдыңарда жолугун чечип кирип атат. Ушунун укугун силер коргошуңар керек болчу. Мен үйүмдү Жолукту чечтирип атабы директор? Эмнеге чечпей кирип атасыз? Сиз бизге чейин коргободуңузбу ушулардын укугун, э? Идея инспектор. Сизге дайындаганбыз го негизи. Өзүңүзгө мыйзамдарды жөнөткөнбүз.